Борбордук шайлоо комиссиясынын соңку маалыматтары боюнча шайлоонун алгачкы жыйынтыктары ушул сааттарда текшерилип такталып жатат. Шайлоо жарышына түшкөн партия лидерлери бул жолку шайлоо таза жана акыйкат өтөт деген ишениште экендигин билдиришти. Эң башкысы алар добуш берүү учурунда интервью берип жатып, өлкөдө ар дайым туруктуулук, тынчтык жана өнүгүү болушун каалай тургандыгын билдиришти. Атамекен партиясынын лидери Өмүрбек Текебаев шайлоо чөлкөмүнө жубайы жана кызы менен келди. Номер 12-20 шайлоо тилкесинен жарандык милдетин аткарган Өмүрбек Текебаев бул жолку шайлоо буга чейинкилерден тарыхый гана эмес, уюштуруу жагынан да айырмалана турган белгиледи. Цифралык технологиялар жакында кыргызстандыктардын турмушун өзгөрттү. Сапаттуу түрдө өзгөрттү. Көп маселелер өзүнөн өзү чечилет. Мына биринчи жолу цифралык технологиялар менен шайлоолорду өткөрүп жатабыз. Бул шайлоо процессинин адилеттүү так өтүшүн камсыз кылат. Демек элдин бийликке, демократиялык институттарга болгон ишенимин күчөтөт, бийликтин легитимдүүлүгүн күчөтөт. Бул шайлоолор мен айткандай Кыргызстандын мындан аркы өнүгүп кетүү багытын аныктаган шайлоо болот. Социал-демократтар партиясынын лидери Чыныбай Турсунбеков болсо номер 12-09 шайлоо участогунда добуш берди. Майда барат мүчүлүштүктөр болбосо, КСДПнын лидери тез арада эле добуш берип чыкты. Турсунбековдун шайлоого шайдоот, мыкты маанайда келгени байкалып турду. Бул шайлоо таза өтөрүнө ишенебиз. Ошондуктан бул шайлоодон кийин, жыйынтыгынан кийин чыгарууга аракет кылган күчтөр, булар провокаторлор, булар жеңилүүнү ызасын көтөрө албагандар. Шайлоонун жыйынтыгы таза так өтөрүнө, элдин көпчүлүгү дал ушул сиз айткан стабилдүүлүк, туруктуулук үчүн, тынчтык үчүн добуш берерине мен ишенип келдим. Номер 12-60 шайлоо участкасына добуш берүүгө Республиката Журт партиясынын лидери Өмүрбек Бабанов кызы менен чогуу келди. Кызы колуна кармаган гүлдөрүн шайлоо участогунун төрагасына тапшырды. Добуш берем деген жарандардын саны арбын болгондуктан шайлоочулар партия лидерин кезекке тургузбай өткөрүп жиберишти. Менде ушу чоң каалоом бар эле, чоң ниетим бар эле. Ушу шайлоодо 4-октябрда 2015-жылы эл үстүн добушу менен өздөрү ошо каалаган партиясын шайлап алса, ошол партиянан кийин аткаруу бийлигин түзсө, ошол партия парламентте көпчүлүктү түзүп туруп, айткан программасын аткарса, элибиз ошондо шайлоого ишене баштайт эле. Элибиз ошондо өзүнүн мүмкүнчүлүгүнө, өзүнүн укугуна ишенет эле. Бул биздин мамлекетибиздин тарыхындагы эң таза, эң адилеттүү жана эң мындай бир элге жаккан шайлоо болот да. Эл өзү каалаган адамдарды, каалаган партияны тандап алууга мүмкүнчүлүк түзүлдү. Мен ойлойм, бул негизинен ушул бүгүнкү президентибиз Атамбаевдин эмгеги деп айтсак болот да. Ошол киши эгерде ушул шайлоо аягына чейин ушинтип өтө турган болсо, биз ойлойбуз, Алмаз Шаршеновичтин кылган негизги эмгектеринин бири деп эсептейбиз. Ал эми Өнүгүү Прогресс партиясынын лидери Бакыт Төрөбаев Бишкектеги номер 12-08 шайлоо тилкесинде өз добушун берди. Шайлоого ал уулу менен келди. Журналисттердин суроосуна жооп берген Төрөбаев шайлоо акыйкат, тынч жана мыйзам чегинде өтөрүнө ишенерин билдирди. Шайлоолор жүрүп атат, элдин катышканын биз байкап атабыз, жакшы эле катышып атышат. Элдин маанайы жакшы, биз ошо ишенебиз. Бүгүнкү шайлоо таза, ачык, айкын болот. Ошон үчүн жыйынтыгы да жакшы деп болот деп эсептейбиз. Анткени эл дагы алдыга көздөй, келечек көздөй, өзүн туура добушун берет деп биз ишенебиз. Бүтүн Кыргызстан эмгек партиясынын тең төрагасы Аскар Салымбеков болсо Бишкектеги 26-чы мектепте орун алган номер 11-23 шайлоо тилкесинен өз добушун берди. Анын айтымында бул жолку шайлоо 5 жылга өлкө келечегин аныктайт. Бул шайлоо мурунку шайлоолордогу баягы болгон көйгөйлөрдү чечип атат да. Тизмелер туура эмес, добуштар уурдалып атат деген көп сөздөр болуп жүрчү эмес беле. Ушуну биздин президентибиз дагы көп жылдардан бери башынан өткөрүп, өзү ушу демилгечи болуп ушу биометриканы киргиздик. Биометриканы мынакей өзүбүз көрүп шайлап чыктык. Бул таза, акыйкаттуу шайлоо экени мынакей өз көзүбүз менен ишенип атабыз. Бул шайлоо Кыргызстандын 5 жылдагы келечегине жол ачып атат. Ошого кандай адамдар келет? Мыкты адамдар келсе, Кыргызстанда күйгөн мекенчил адамдарды шайлоочулар шайлап алса, анда биздин дагы өзгөрүүлөр
жакшы нукта болот деген ойдомун. Кыргызстан партиясынын лидери Канат Исаев кичи мекени Чүй облусунун Калиновка айылында добуш берди. Бүгүн биринчи жолу ушул Кыргызстандын тарыхында биометрия аркылуу шайлоо болуп атат. Бул да болсо мамлекетибиз үчүн чоң жетишкендик. Анткени ушул мурун карусель кылчу эле, пачкалап салчу эле, демек элдин добушун бирөөлөр отуруп алып бурмалачы да. Бүгүн ар бир адам бир добуш деген принцип менен шайлоо болуп атат. Бул чоң жетишкендик, анткени эл кандай шайласа, ошого жараша жыйынтыгы чыгат. Ал эми Бир Бол партиясынан талапкер Мыктыбек Абдылдаев болсо, каттоодо турган өз айылы Аламүдүн районунун Каражыгач айылында добуш берди. Шайлоо чөлкөмүнө талапкер айылдаштар менен келди. Бүгүнкү шайлоо бул эл үчүн бир четинен сыноо да болуп жатат. Сыноо жалгыз эле саясатчыларга эмес, элге дагы. Эл тандайт. Кайсы саясий күчтү бүгүн тандайт, ошол саясий күч 5 жылда өзү болгон бүт мүмкүнчүлүгүн баарын пайдаланып, мамлекет үчүн, эл үчүн ак калыс кызмат кылат деп мен дагы терең кыргызстандыктарды ишендирип кетүүгө уруксат этиңиздер да. Ошондой эле бүгүн парламенттик шайлоодо жарышка катышкан башка партиялардын лидерлери де өздөрү катталган чөлкөмдөрдөн добуш беришти. Кошумчалай кетсек, парламенттин 6-чы чакырылышына 14 партия ат салышып жатат. Нургүл Жумабекова, Бактурсун Дүйшөнбеков, Коомдук Биринчи канал.